Балдар, биз мына акты, биринчи акты алып алабыз дагы, мына акты крестик кылып тизебиз. Мен айткам силерге, крестик кылыш үчүн биз кайсы эле акты болсо туштап келип тизе ала беребиз бул жака. Мынакей, бул акты алып келдик. Бул жака карайбыз, дагы бир агыбыз бар экен. Анан мына жакта актарыбыз боло турган болсо, эгер мындай актарды бияка алып келсеңер, мына ортосуну бияка бурап туруп, мына алкач, бул эки акты алып келип туруп, кайра ортону жайгап келсеңер, мына актар келди. Болбосо силер дагы каалаган акты алып келип алгыла. Акты алып келгениңерден кийин, анан формулада мен айткандай, мына ортолорун дал келтирип койгула. Сарысыны сарыга туштайбыз, мынакей, жашылны жашылга туштайбыз, кызылны кызылга туштайбыз, көктү көккө туштайбыз. Эгерде силерде мындай болуп туруп тушталбай, баягындай болуп кала турган болсо, мына формулаңарда ар кандай болуп калат да, кээ бириңердики дал келбей калат. Ошол учурда силер кандай кыласыңар? Мисалы үчүн, дал келтириш үчүн, мынакей, кызыл келди бул жактан, сөзсүз түрдө эки түс келиш керек. Муну кызылга бурап көрө турган болсок, көккө, мына ушинтип айландырып бурап көрө бергиле. Мындай чачылып турган маалда сөзсүз түрдө мынандайда эки түс тизилет. Мындай кылып бурадыкпы, мынакей, мына көккө бурай турган болсок, бияктан көк келди, бияктан сары келди. Келген түстү мына сол жагыбызга коебуз бирөөсүнү, бирөөсүнү мына жакта каршы коебуз. Бирөөсүн сол жака келгендин, бирөөсүнү каршы коебуз. Эми биз мына формуланы кайталайбыз. Мынакей, балдар, биринчи формуланы, мына тизе турган түсүбүздү, мына жашыл түстү өзүбүзгө маңдайыбызга коюп алабыз. Бир, эки, үч, анан төртүнчү бетини эки жолу, мына бети мына, бир, эки жолу оңго бурайбыз дагы, кийин бешинчи астын бурап туруп, анан алты, жети деп кайра бурап коебуз. Бураганда мына биздики жашыл келди, сары келди, көк келди, кызыл келди. Демек, мына бурчтарыбыз баардыгы келип түс түс болду. Эми биз мына бурчтарын тизиш керек. Бул оңой эле, баягы биздин бир, эки, үч, төрт деген формулабыз. Кубигиңердин бурчтарын карайсыңар. Эгер мынтип айландырып кое турган бурч дал келсе, ошол бурчту тизесиңер. Болбосо карайсыңар астыда, мына жерде, мисалы үчүн, сарыбызга бул жагы жашыл, сары жашыл акты көрүшүбүз, издейбиз. Сары жашыл агыбыз кайсыл жакта? Мына жакта экен. Биз муну айландырып, ушул сары жашыл акка алып келебиз. Мына ак бетке келет, жашыл бул жака келет, сары бул жака келет. Эми тизебиз, баягы эле формула: бир, эки, үч, төрт. Бизде келип калды. Муну айландырып кое беребиз оңго, дагы эле бир, эки, үч, төрт. Эгерде келе бербесе, мынауну биз кайтарып алып келе ала беребиз. Мына жерге сары, жашыл, кызыл акты алып келип алсак болот. Жашыл кызыл агыңар каякта жүрөт? Биздин жашыл кызыл агыбыз мына жака кирип калыптыр. Эгерде ушундай боло турган болсо, силер мынаны бир бурап туруп, астыны бул жака бурайсыңар дагы, кайра эле мына ортону алып келип алгыла. Мына агыңар чачылып кетпесин. Алып келип туруп, баягы жашыл кызыл агыңарды мынакей туштап аласыңар. Мына жашыл кызыл агыбыз мынакей келиш керек. Дагы эле бир, эки, үч, төрт келди, бурап коебуз. Бир, эки, үч, төрт. Эгерде бизде дагы эле ак, кызыл, көк келбей турган болсо, ак, кызыл, көгүбүздү карайбыз. Бул бияка кирип калыптыр. Муну биз бурап, астыга дагы түшүрүп ала беребиз. Мына түшүрүп, агыбызды кайра жайга алып келе алабыз. Бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Эгер келе бербесе, мына жерге жаңы ак, сары, кызылыбызды алып келип алсак болот. Көк, кызыл, акты мына жакта экен. Мына бир, эки, үч, төрт, мына келди. Кайра бурайбыз дагы, бизде сары бул жагы, мынакей, бул жагы көк, көк, сары акты алып келип алабыз. Мына жерге, мынакей, биякта турат көк, сары ак. Бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт келди. Эми туштап коебуз. Мына баардыгы келди, биринчи катарыбыз тизилип бүттү.